Өнөр алды кызыл тил. Элибиз илгертеден кеп сөздү баалап, барктап келген. Удулу келгенде айтылбаган сөздүн атасы өлөт. Бутунан жаңылган турат, сөзүнөн жаңылган турбайт. Сөзүң өлгөнчө, өзүң өл. Илгертеден эле элибиз бүтүндөй уруулардын тагдырын чечип жатканда, чоң жыйын курултайларда уруу башчылары сөзү түгөнүп баратканда же маанилүү сөз айтуу керек болгон учурда атайын чечендерди, кептин баркын билген сөзмөрлөрдү ортого бекеринен чыгарбаган чыгар. Алардын арасынан айтып кете турган болсок: Баатыр туулса, эл ырысы, жамгыр жааса, жер ырысы. Баатыр болуш маңдайдан, чечен болуш таңдайдан. Баатыр болсоң, шер бол, коркок болсоң, жер бол. Баатырдын өмүрү кыска, даңкы узун болот. Ушундан улам эле элибиз сөздү канчалык баалап, барктап, ал тургай эл тагдырын сөз аркылуу эле уруш талашсыз чечип алгандыгын байкасак болот. Дүйнөдө канча тил болсо, анын ар биринин өзүнүн баасы, баркы бар. Казактарды карагыла, казакча го ырлары. Өзбектерди карасаңар, өзбек тилде ырдады. Орусчалап бийлегин деп, орус тилде сүйлөгүн деп силерди ким кыйнады? Чет тилдерди үйрөнөлү, бирок анын сүйлөй турган жайы бар. ата бабам айтып келген ар нерсенин чеги бар. Айткылачы, кыргыздарым, кыргыз тилди башка тилден кай жеринен кеми бар? Кыргыз тили кылымдарды баскан тил, кыргыз тили көркөм дүйнө дастан тил, кыргыз тили бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Дүйнө жүзүндө 7000 тил бар. Жыл сайын 10 тил жоголот. 400гө жакын тил жоголуп бара жаткан тилге кирет. Ал эми 425 тил 10 жыл ичинде жоголуу коркунучунда турат. Акыркы жарым кылымда 165 тил жоголгон. Ойлон, кыргыз, эх, кыргызым, ойлончу, эсти жебе, эне атаңдын айтканын эски дебе. Тарыхты сен тарсатып салган менен, таңдайыңа сайлат эски жебе. Какшап келем, доо кетип балдарыңа, каргыш сөзгө кабылып калбагыла. Бурмаладык тилди деп кантип айтам бабалардын байыркы арбагына? Уу чалканды мойнума артам дагы, улутумдун азабын тартам дагы, унуттук деп тилимди кантип айтам урпактарга уялбай аркамдагы? Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салтын, мурасын унуткандар акыр түбү тирүүлөй дудук болгон. Ташты сыгып, тарыхты төккүм келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин эсирип чаңгандарды эне тилде ашатып сөккүм келет. Эне тилибизди сактайлы.